Эми сага чоң адамдар үчүн колдонуучу дарыны жазып берүү үчүн сени бир сыйра текшерип чыгышым керек. Жүрөгүңдөн күлкүнүн үнү угулуп жатат. Бул жакшы эмес. Сен буну сездиңби? Башыңды буруп жөтөлчү. Көрүнүшүң жакшы эмес. Дене түзүлүшүң да башкача экен. Ар жерде шишиктер бар. Мындай кыйшык омуртка менен бутуңда турганың да таң калыштуу. Мен сага биздеги эң жакшы дарыны беришим керек. Бирок сага эскертип кетейин, бул наркотиктер сага укмуш көтүңө киргидей жаман нерселерди көрсөтүп салышы мүмкүн. Ал эми жаш балдарды өлтүрүп коет. Неге сага буларды айтып жатам? Макул, кыскасы мынакей. Ооба, базар жок. О, кудайым ай. Мен муну азыраак колдонушум керек.